Курбан айттан кийин бул материалды чыгарайын дедим эле, а бирок тилекке каршы Курбан айттын акыркы күнү, тагыраак айткандай эртең боло турган көлдөгү көл фест боюнча айткым келгени. Бул улуттук нарк насилге коркунучтуу болгон секталардын бири. Бул сөзсүз каралыш керек, тиешелүү адамдары жоопко тартылыш керек. Жана ошондой эле медиктер байкаса болот, кыймылдары патчемта кыймылдап атканы да көрүнүп турат. Улуттук коопсуздук кызматкерлери жана ошондой эле улуттук нарк насилге, улуттук баалуулукка карагандар сөзсүз текшерсеңиздер. Неге дегенде бул иш-чара улуттук нарк насилге, улуттук баалуулукту түзмө-түз бурмалоо жана ошондой эле жаман тарабынан көрсөтүү болуп эсептелет. Дагы да баса белгилеп айта кетем, бул эч убакта кыргыздын тарыхына, кыргыздын нарк насилине туура келбеген нерсе. Сырткы башка бир мамлекеттердин пропагандасын бизге киргизип, караңгылыкка түртүп аткандарга сөзсүз чара көрүлүш керек. Анан мамлекет курган, чоң каганат империяларды курган кыргыз калкын эч убакта караңгы шаман болгон эмес. Тарых боюнча да мынакей азыр тарыхчыларыбыз да иштеп атат, далилдеп көрсөтүп бере алат. Ким айта алат? Менин ата-бабам поголовно мынакей шаман болгон деп эч ким айта албайт. Неге дегенде мамлекет курган кыргыз эл, даанышман эли эч убакта андай караңгычылыкка түшкөн эмес. Туура бир урунун ичинде же болбосо дагы бир көчмөндөрдүн ичинде эс акылдан айнып калган, тоого качып, ар жак бер жакта эскилерди кийип шаман болгондор бар. Алар эч кандай кыргызга тиешеси жок, жөн гана орукчан адамдар. Тауып деген, кыргызчылык деген нерсе бар, ал тажрыйба жана ошондой эле жараткандан берген касиет. Алар андай болуп бирдекени даңгыратып дуңгуратпайт. Алар карап көрөт дагы ала тообузда өскөн сонун чөптөр менен дарыларды жасап берип, элди дарылап жүргөн. Элдик медицина жана ошондой эле табыптар деп айтылынат. Караңгылыктын, жапайычылыктын бир белгиси болгон шаманизмди кыргызга эч убакта таңуулабаш керек. Билебиз, бирөөлөр ошол шаманизмди бизге таңуулап, билесиңерби силер ушундай жапайы болуп тоодо жүргөндө илим билимди силерге биз үйрөткөнбүз, жазуу окууну биз үйрөткөнбүз деп мындай акылдуу болуп чыга келгендер бар. Андай эмес. Алар маданият, илим билим эмне экенин билбеген учурда кыргыз эли тамга таанып китеп окуган. Ошондуктан тарых окуйлу. Мынакей азыр Кыяз Молдо Касымов агайларыбыз жана башка мыкты тарыхчы агайларыбыз тарыхыбыздын тазасын иргеп элге даярдап атат. Буйруса жаратканым күч кубат берип таза тарыхыбызды мектептерде да окуп, коомчулукта таза тарыхыбыздын жайылуусу болсун дейли. Анткени бирөөлөрдүн кысым басымынын артынан көптөгөн тарыхтар бурмаланып, идеологияны бузууга көп аракеттер болгон. Аны ошол эле үркүн учурдагы, ошол эле репрессия курмандыктарынан билсеңиздер болот.